Кандайсыңар? Жакшы, өзүңөр кандайсыздар? Жакшы. Аты жөнүңүз ким? Атым Айзада болот. Royal Construction'да ким болуп иштейсиз? Сатуу бөлүмүнүн менеджери болуп иштейм. Жумушуңуз сизге жагабы? Ооба, жагат. А шефтерчи? Шефтер тем более жагат. Тем более жагат, э? Жумушуңузда негизи эң жакшы көргөн нерсеңиз эмне? Адамдар менен таанышуу, күнүнө жаңы адамдар менен жолугушуу. Күнүгө ушинтип жаңы адамдар келеби? Ооба, бир күндө ар кандай клиент менен жолугабыз, ар кандай адамдарга жолугабыз. Бул жумуш боюнча баягы батир караган адамдар, ошол себептен кызыктуу Кызыктуу, болгон э? адамдар жолугабыз. Анда мындай бир суроо берейин: эмнеси жакпайт жумуштун? Баары эле жагат. Акылдуу адамдын жообу болду го. Мен сизге мындай бир суроо сурайынчы. Негизи курулуш тармагы кышында да болот эмеспи? Ооба. Анан бетонду да кышында куйганын көрүп калабыз да. Анан бетон ушул тоңбош үчүн кышында эмне кылышат? Биринчиден, антифриз кошулган эме, смесь кошулат. Андан тышкары подогрев болот. Подогрев бетондо? Ооба, бетондо. Бул кызык экен, муну билбептирмин мен. Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү качан? Саматбек, я не знаю. Билбейсизби? Апей, анда мен сизге айтып өтөйүн: 12 декабрь 1928-жыл. Мындан кийин билип жүрүңүз, макулбу, Айзада? Рахмат сизге. Саматбек, это не делает.